Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим жана Кыргызстанда жашап эмгектенип жаткан башка улуттун өкүлдөрү. Ааламга жол айылдан башталат дейт элибизде. 11 апрель жергиликтүү кеңештин депутаттарын шайлоо менен бирдикте жаңы конституцияны кабыл алуу боюнча референдум болот. Убактылуу өкмөттүн батыштан көчүрүп келген көчүрмө конституциясы биздин элибизге жемкордукту үйрөттү. Бул конституция биздин элибизге пайдасынан зияны көп болду. Бул көчүрүлүп келген конституция элибиздин үрп адатына, каада салтына, менталитетине такыр туура келбейт экен. Мына биз кечээки 11 январда болуп өткөн президенттик шайлоонун таза өтүшүнө бардыгыбыз күбө болдук. Мындай шайлоо Аскар Акаевдин кезинде да, андан берки бийлик учурларында да болгон эмес. Садыр Жапаровдун мекенине болгон сүйүүсүн, мамлекетине болгон кызматын элибиз баалап, бүгүнкү күнгө чейин колдоп келишүүдө. Эми кийинки шайлоого келсек, кайдагы бузук адамдардын колго жукку сакчаларына алданбастан, келиңиздер, кийинки жаш муундарыбызга элиңди сатпа, жериңди сатпа, мамлекетиңди сакта деген таза шайлоо өткөрүп берип, үлгү көрсөтүп кетели. Кыргыз тарыхында 11 апрель 2021 жыл алтын тамгалары менен жазылып калсынчы. Урматтуу мекендештер, элибиздин жыргал турмушу ар бирибиздин колубузда экендигин эч качан эсибизден чыгарбайлычы. Кулалы таптап куш кылдым, курама жыйнап журт кылдым деген манас атабыз элибизди ынтымакка чакырып, өзү башкарып эле келген. Мына ошондуктан урматтуу мекендештер, жаңы конституция бизге аба менен суудай керек. Жаңы конституция биздин келечегибиз, жаңы конституция биздин мамлекетибиздин өнүгүшү. Биз ушул жаңы кабыл алынган конституция менен өзүбүздүн кийинки муундарыбызга, урпактарыбызга баа жеткис белек калтырып кетебиз. Жараткан Алла Таала бардыгыбызга бекем ден соолук берсин. Бардыгыбыздын ойлогон жакшы ой, максат, дуат, тилектерибизди, ниеттерибизди кабыл кылган болсун.